Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мына, урматтуу туугандар, Аруан коому жана айыл өкмөттөр, мына сиздер берген аманатты Алла насип кылып, өз ээлерине тапшырдык мына. Анан ачыгын айтыш керек, бул жерге келсеңиздер гана билинет экен, эми наракта турганда көп сезип биле бербейт экенсиң да. Чындап эле бул жердече жашап аткан кыргыз бир туугандарыбызга өтө кыйын экен. Мына азыр көрүп келдик, Тажикстанды аралап келдик. Өтүп келатканда кандай коркунуч болот, анан бул жерге келгенде кандай абал, бүт баарын көрүп келдик. Иншаллах, азыр мына азыр берген аманатыңыздарды тапшырдык. Анан кандай адамдарга тапшырдык? Мүмкүн болушунча муктаж адамдарга беришке аракет кылдык да, мүмкүнчүлүгү чектелген ошондой адамдарга бердик. Анан мына бул жерге келип, жаңкындай оорукчан, үйүндө оорукчан, мисалы, инсульт болуп ооруп калгандар бар экен, башка жактан каражаты жок адамдар бар болуп калат экен. Ошондой адамдарга, көбүнчө ошолорго бердик, иншаллах. Эмне дейбиз эми, абал бул жерде өтө курч болуптур. Мына өрүктөрдүн астында эле атылган октун гильзалары турат. Мына элдин өзүнөн сурап атабыз. Азыркы турган жерибиз Аксай айылы, Аксай айылы. Бул айылга эми экинчи жолу келатабыз. Биринчи нарактагы Көк Терек айылына өтүп, ал жерде бир төрт мүмкүнчүлүгү чектелген муктаж кыргыз туугандарыбызга берген аманатыңыздарды ошол жерге жеткиздик дагы, калганыны мына бул жердеги 8-9 үй бүлөгө бердик, бөлүштүрүп, анын дагы муктажыраагына көбүрөөк кылып бердик, иншаллах. Ошол эми эмне дейбиз, аманатыңыздарды бердик. Эми эң негизгиси айта турган нерсе, ушундай биримдигиңиздер бекем болсун. Өзүңүздөр мусапырчылыкта, алыс журтта жүрөсүздөр. Ушинтип мусулман бир туугандарыбыз деп, кыргыз тууганыбыз деп, ушинтип кол кабыш кылып, өзүңүздөр аяктарда иштеп кыйналып жүрсөңүздөр дагы, ушинтип кол жардам кылганыңыздарга Алла ыраазы болсун, башыңыздар аман болсун, биримдигиңиздер бекем боло берсин, иншаллах. Биримдик бар жерде береке болот. Баардыгыңыздар дайым ушундай бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып жүрө беришиңиздерге, иншаллах, Аллах Тааладан дуба кылабыз. Бар болуңуздар, туугандар. Сүйлөйсүздөрбү? Сен сүйлөп койдуң. Эми ассалому алейкум дагы бир жолу. Урматтуу Араван коому жамааты, төрага жана башка азамдары, бүт Араван коому, Араван эли, ким эхсан кылса, Алла ыраазы болсун, баарыңыздардан рахмат. Кылган эхсандарыңыздар акыретте өзүңүздөргө көлөкө болсун. Өз көзүбүз менен көрүп, ичибиз күйүп турат. Берген аманатыңарды жеткиздик. Ушул Төө Моюн айыл өкмөтү, Мангыт, общем, аравандыктарга чоң рахмат. Ошондон ушул Сары Таш айылы, Ынтымак айылы, Керкидан, Сырт, Ынтымак, Найман айылы, Акшар айылы, ушул айылдагы жигиттерге чоң рахмат. Ким эхсан кылган болсо, Алла ыраазы болсун. Иштерине, үй бүлөсүнө, семьясына дайым аманчылык болсун. Кыргызстаныбыз бүтүндүгү бекем болсун. Журт башыбыз аман болсун, ден соолугу чын болсун. Айым Араван коому өнүгүп, биримдикте жүрө берели. Алла ыраазы болсун баардыгыңардан. Ассаламу алейкум, Араван районундагы жалпы жердештер, Араван коому активисттери. Мына бүгүн буюрса, насип кылып, Баткен жергесиндебиз. Кудай кааласа, мына чогултуп берген аманатыңарды алып келип таркаттык. Мүмкүн болушунча, мына Замирбек өзү айтып кетти, мүмкүнчүлүгү чектелген, муктаж болгон жалпы ушул жерде баарына тегиз кылганга аракет кылдык. Эмне дейбиз, рахмат баарыңыздардан, Алла ыраазы болсун. Тапканыңарга береке, ынтымагыбыз эч качан бузулбасын, элибиз, журтубуз тынч болсун, ар дайым жакшылыкта жолукканды насип кылган болсун. Маңгыт айыл өкмөтүнө айрыкча рахмат. Ушул Төлөйкөн, Маңгыт, Кесек, Жаңы Арык, Кызыл Коргон айылдарына баарыңыздардын кылган ихсаныңыздарды Алла Таалам, иншаллах, кабыл кылган болсун. Рахмат баарыңыздарга. Эмеде дагы айта кетүүчү нерсе, мына сиздердин берген ихсаныңыздардан канчалаган адамдар курсан болуп, жүрөктөрү жибип калды да. Мына бизге көрүнүп турат да, канчалаган адамдарыбыз курсан болуп, көзүнөн жаш агып атат, туугандар. Дуба кылат, иншаллах. Берген ихсаныңыздарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Алланын ыраазычылыгы үчүн сиздер бирди берсеңиздер, сиздерге Аллах Таала 100 эселеп, 700 эселеп көбөйтүп берсин, туугандар. Бар болуңуздар, биримдигиңиздер бекем болсун. Рахмат. Жолубузду ачык кылсын. Аллаху акбар. Рахмат. Рахмат сага. Рахмат сиздерге. Баштай бериңиз. Силерге берсин. Биз Аравандан келдик, Араван коомунан. Москвада иштеп жүргөн мигранттардын коому бар да, ошо Араван коому. Ушулар чогулуп, акча чогултуп, бизди жөнөттү өкүл кылып. Ошол биз кичине акча алып. Келдик эми аз маз колдон келишинче. Ошону колдон келишинче таркатып коебуз эми. Алла сабыр берсин, күч кубат берсин. Эми буяга силерге дуба кылып турабыз, иншалла, жакшы болот баардыгы. Кыйынчылыктар. Кыргыз элибизге Кудайга шүгүр. Тоо Моюн айыл өкмөтүн уксаңыздар керек, Тоо Моюн. Биз Тоо Моюн айыл өкмөтүнөн келдик. Ушул Тоо Моюн айыл өкмөтүнөн Сары Таш, Ынтымак, Найман, Акшар, Керкидан, Сырт деген айылдар бар. Ошолор колдон келишинче силер бизден жөнөтүп берди колдоп. Ушуну кичине болсо дагы ушу бир туугандарыбыз кичине башына кичине иш түшүп калыптыр. Ошого жардам колубуз чогулуп турайлы деп келдик. Анан бул Аравандан, Мангут айыл өкмөтүнөн болду. Сиз сүйлөй бериңиз, мангуттар. Ассаламу алейкум, мекендештер! Мына бүгүн биз Баткен жергесиндебиз. Баралайын деп мына жерде жердештерибизден. Чындыгында эле караганда, абал өтө өкүнүчтүү. Көрүп, мына жерден кыйла, кандай десек, толкундалуу сезим болду да. Мына жерде чыныгында ойлонуп көрсөң, карап көрсөң, мына жерде эч ким жашабайт келипчи. Эми силерге рахмат, сабыр берсин Алла Таалам, баарыңарга күч кубатты силерге берсин, ден соолук берсин. Ушу биздин ушу Москва жергесинде Араван коомунан чогулган кичине аманатыбыз бар эле, ошону тапшырып коелу, атайын суранычта эле ошону жеткирип коелу деп. Анан Үмүт тапшырып коелу, аз болсо дагы, Аз болсо дагы. Акаңыздан бар, а? Бул эженики неме экен? Жок, бул эже башка. Бул эжеге азыр башка отдельный берилет. Бул башка, бул башка. Бул эже, билем, билем, билем. Бул эженики отдельный. Кошулат экен, кошулат экен. Ол эже башка экен. Башка. Болду, ол эже менен азыр отдельный сүйлөшөбүз, туугандар. Бир адам ким келди? Акасына бердим. Бияка берейин. Манеке, үкеңиз болсо, сизге тапшырдык аманатыны. Ушундай кылыңыздар. Бизге дуба бересиздер эми, а? Азыр ана эже келсин. Бечирди турмак турду. Бирок колдон эч нерсе келбейт экен да, келе албайт экенсиң же келсең өткөрбөйт экен, аякта туруп алышты. Анан колдон келген жардам ушул болду да. Биз дуба кылдык, иншаллахчы. Анан сиздер жалгыз сурабаңыздар, иншаллах. Бизге окшогон мекеним деген жигиттер бар, иншаллах. Анан биягына накам боло бериңиздер. Кыргыз кыргызды эч качан жалгыз калтырбайт, иншаллах. Жакшыбысыз? Мына акчаны ушул Москвада иштеп жүргөн мигранттар, Араван коомудан жердештерибиз берип берди да, ушу сиздерге. Ушуну берип коюңуз деп. Кичине болсо дагы жардам кыласыздар. Бул жерде 50 000 акча бар, эже. Ушуну аз болсо дагы көп көрүп, кам күчүңүздөргө иштетип коесуз, дуба кылып коесуздар. Ошол балдарыңызга, мигрант балдарыңызга. Мекенибизден алыста жүргөн мигранттардын баарына дуба кылып коюңуздар да, жакшы. Эсен аман иштеп, өз үйлөрүнө, элине, жерине, журтуна аман эсен кайтышсын. Ушу бизден келип кабарланганыңар үчүн ушу Аксай элинен силерге ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле ырайымында дагы ушундай жаман иштер болбосун. Элибизге, жерибизге тынччылык, жакшылык болсун. Балдарыбыздын келечеги кең болуп, ар дайым эмди кыргыз эли биригип, бирикпесек, ушундай жаман иштер болушуна баарыбыз түшүнүп калдык окшойт. Баардыгыбыз биригип, Кыргызстанды көтөрүп, тынччылыкта, аманчылыкта болоюк. Жана ушу бизге жардам алып келген силердин үй бүлөңөргө, элиңерге, баардыгыңарга тынччылык, аманчылык, токчулук, ден соолук каалайбыз. Жана ушундай жаман окуяда эмес, той тамаша, жакшы иштерде жолугушуп жүрөлү. Амин. Аллаху акбар. Алла сабыр берсин. Акам болуңуздар, ака. Майли. Эже, мына Кегедан айылынын элиден чогулган акча. Буну отдельный сизге. Анда 18 000 сом. Ушундай ишиңизди бүтүп аласыз, а? Кегедан элиден отдельный. Дуба кылып коесуздар, а, эжелер, а? Дуа кылыңыздар бүттү. Бир дуба айтып коюңуздар. Амин. Алла Таала өмүрүңөргө өмүр кылсын, ден соолугуңарга ден соолук болсун. Ушу берген акчаңарга Алла Таала ыраазы болсун. Амин. Тынч болгула, тынч болоюк баарыбыз эл журтубуз менен, аман болгула. Алла ыраазы болсун. Аллаху акбар. Сиздерге эми рахмат, эже. Ушунчалык кетпей ушинтип жашап атканыңыздарга чоң рахмат, а? Ошол Төмөн элден салам баардыгыңыздарга. Тынч болуңуздар, эже. Алла ыраазы болсун сиздерден. Силерге сабыр берсин, эмне дейм, башка эчтеке дей албайт экенмин. Эми чоң энелер, апалар, эжелер, биз Араван районунан келдик. Араван районундагы Россияда эмгектенип жүргөн Араван коому деген бар, уюмубуз бар ошо. Мигранттардын Ошо уюму бар. Мигранттардын уюму бар. Араван районунун мигранттары. Ошол уюмдан келдик. Анан ол уюмдун ичинде көптөгөн айыл өкмөттөр бар, көптөгөн айылдар бар. Ошол туугандарыбыз кичине ыхсаны бар экен, ошону Алланын ыраазычылыгы үчүн берип коюшка кичине мүмкүнчүлүк бересиздер, иншаллах. Анан олордун айтканы боюнча, негизи туура түшүнүү менен кабыл аласыздар, муктаж адамдарга бергиле деп бизди жөнөттү да. Ошого эмеден, Араван районунан Төмөйүн айыл өкмөтүнүн беш айылы бар, алты айылы: Сары Таш айылы бар, Керкидан айылы бар, Найман айылы жана Ынтымак, Акшар айылдары, Сырт айылдары бар. Ошол айылдар баардыгы биригишип, ошо бир өрөөн болуп чогулуп, биргеликте баягы кол кабыш кылайлы деп, жаңкы Араван коому менен кошулуп, бизге кичине аманат берген, ошону берип коелу сиздерге. Анан Араван коомунан айыл өкмөттөр бар эле, кайсы айыл өкмөттөр, ошолорду дагы айтып коебуз. Азыр основной ушу Мангыт айыл өкмөтү, Мангыт айылы, Төлөйкөн айылы, Жаңы Арык, Кызыл Коргон, Кесек деген. Анан Чегабат айыл өкмөтүнүн Кызыл Абад айылы бар экен. Ушул айылдар эми основной Москвада. Ошолордун кичине чогулткан аманатын силерге жеткирип койсок. Мына, урматтуу Россияда жана чет өлкөдө эмгектенип жүргөн туугандарыбыз, боордошторубуз, мына аманатыңыздарды алып келдик, иншаллах. Бул жерде бир өзүңүздөр айткандай муктаж бир төрт үй бүлө бар экен, ошолорго 50 000ден акча берип коелу деп чечтик, иншаллах. Шамилдин көрсөтүп коесуң, кимдер бар эле? Эсептеп атсаңыз. Анан кимиси эле? Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Анан кийин. Баардыгыңыздар муктажсыздар эми, билип турабыз, просто дагынан бир. Баардыгыңыздарга эле кыйын, бу жерде оңой адам жок. Көрүп келдик күйгөн үйлөрүңүздү чыгып. Дагы жардам келип турат утуру. Просто кийин мен балдарын, эме, ооруганыраак адамдардын, чоңураак аялдардын. Эми дуба кылып койсоңуз жакшы, ушул алыста жүргөн мигранттарыбызга. Дуба бериңиз. Сиз эме кылың, сиз дуба эме кылың, анан мен. Амин. Араван районунан келген Мангыт айыл жашоочулары, Көктеректе жашаган жашоочулардын атынан ысык салам. Ушу берген кайрыңыздарды дайым Алла кабыл кылсын, оңуна болсун. Амин. Амин. Алхамдулилля, алхамдулилля, алхамдулилля раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулилля саллаллаху алейхи. Аллахым өмүрүңүздөрдү узун кылсын, ден соолугуңуздарды чың кылсын. Алыс дебейбиз, бизден кабар алып келген сиздердин Алла ыраазы болсун, келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуз. Амин. Аллахым, ушу чет өлкөдө өздөрүнүн бала чакасыны багам деп кыйналып иштеп жүргөн мигрант балдарга Араван районунун эми айылдарыны атабай эле коеюн. Араван коому. Араван коомуга биз ыраазыбыз, Алла ыраазы болсун. Кылган хайыр инсандарын Аллахым даргайда кабыл кылсын. Амин. Бизге бирди берсе, Аллахым буларга чексиз кылып сообун кайтарсын. Ушу кыйналып иштеп жүрсө дагы балдардан арткызып бизге бергениге Алла ыраазы болсун. Эсен аман, сак саламат бала чакасынын, үй бүлөсүнүн алдыга жадырап жайнап кирип келсиндер. Тапкандарга Аллахым береке берсин, тынч аман жакшылык күндөрдө жүрсүндөр. Амин. Аллаху акбар. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Жана Алла эми ыраазы болсун. Сабыр кыласыздар эми, иншаллах, баардыгы жакшы болот. Алладан гана болот эми баардыгы. Балдар эсен, эли журт эсен деп сүйүнүп эле отурабыз. Сиздер менен мына башка айыл өкмөттөр, башка райондордогу жүрөктөрү өйкөлөп, иштерин иттирмап турат негизичи. Сиздер менен бирге баардыгы. Өздөрү келип келе албаса дагы, мынантип колдон келген кичине жардамдарын көрсөтүп атышат. Сиздер бекем болуңуздар, иншалла. Эми биз ушу элдин немеси менен, колдоо менен бекембиз, сабыр кылып отурабыз. Майли. Мына Аякта дагы дуба Кыргызстандын болуп бурчунан, облусунан келип атат. Майли, ошол бир кыйынчылыктар аркасында, иншалла, жакшылык болот. Кудай кааласа. Падышабызга Кудайым узак өмүр, ден соолук берип турса, Ошондой болсун. баардыгы жакшы болот. Болуп, саламатта болуңуздар. Эли журтума. Капа болбоңуздар, дагы келебиз. Просто болгон возможность менен утуруп кабыл алып турабыздар. Күйөө бала. Иншалла, келген.